Саламатсыңар бу балдар. Силер менен кайрадан көрүшүп жаткандыгыма абдан кубанычтамын. Сабакка керектүү окуу куралдарын алып, ыңгайлуу отургула. Анда эмесе кыргыз тили сабагыбызды баштайлы. Сабагыбыз көңүлдүү өтсүн. Балдар, эмнелерди көрүп турасыңар? Доора. Муундарды көрүп жатасыңар. Кана, анда муундарды окугула. А, кө, жы, ал. Жакшы. Эми булар эмнелер? Туура, сүрөттөр. Бул сүрөттөр менен муундардын кандай байланышы болушу мүмкүн? Сүрөттөрдүн баштапкы мууну же биринчи мууну ушул муундар менен башталат. Кана анда муундар менен сүрөттөрдү бириктиргиле. Туура, ары, көпөлөк, жылан, алма. Эми чогу окуйлу. Ары, көпөлөк, жылан, алма. Азаматсыңар. Эми ушул сөздөрдүн кайсын сашык? Туура, алма. Эмне үчүн? Анткени ары, көпөлөк, жылан булар жандыктар. Ал эми алма бул жемиш, өсүмдүк. Эми ушул алма деген сөздү муунга жараткыла. Туура. Эки муун. Ал ма. Биринчи муун ал, экинчи муун ма. Булар кандай муун? Ушул эки муундун кайсынсы ачык муун? Туура, ма мууну. Эмне үчүн? Анткени үнсүз тыбыш менен башталып, үндүү тыбыш менен аяктады. Эң сонун. Эми биринчи муун кандай муун? Муундун кайсы шарттуу белгисине туура келет? Туура, экинчи муундун шарттуу белгисине туура келди. Ал жабык муун. Бүгүнкү сабакта жабык муундун эречесин билесиңер. Сөздөгү жабык муунду аныктоого тапшырмаларды аткарасыңар. Ушул алган билимдериңер эмне үчүн керек экендигин түшүнөсүңөр. Балдар, бул силерге биздин Кыргызстандагы өскөн кызыктуу өсүмдүк жөнүндө маалымат бергим келет. Бул өсүмдүктүн аталышын билесиңерби? Бул эндик өсүмдүгү. Эндик көп жылдык, тамыры жоон, кып-кызыл боёктуу чөп. Азияда 4 түрү бар. Анын үчөө Кыргызстанда өсөт. Кыргыздар эндиктин куйрук май, кымыз кошуп ачылтылган тамырын косметикалык каражат катары колдонуп келишкен. Бул өсүмдүктөн кызыл түстүү боёкту алышат. Эми эндик деген сөздү муунга бөлгүлө. Биринчи муун эн, экинчи муун дик. Эми ушул сөздүн кайсы мууну жабык муундун шарттуу белгисине туура келди?
Dora, en, gelgile, jabık muğunğa erije çıxaralı. Sözdögü muğun ündüü tıvış menen baştalıp, ünsüz tıvış menen ayaktasa, anda al jabık muğun bolot. Bu jabık muğundun şarttuu belgisi. Jabık muğundun erejesin estep kalgıla, jana könügü iştegende koldонгула. Бул эмненин сүрөтү? Тоора, тоонун сүрөтү. Башкача айтканда, асканын сүрөтү. Мындай тик тоолорду аска дейбиз. Эми аска деген сөздү муундарга ажыраткыла. Аска. Эми бул муундардын кайсынсы жабык муун? Доора. Биринчи муун ас. Эмне үчүн? Анткени үндүү менен башталып, үнсүз менен аяктап жатат. Доора. Азаматсыңар. Балдар, эми бул текстке көңүл буруп, түшүнүп окугула. Эми мен окуп берейин, силер уккула. Көпөлөк канча жашайт? Көпөлөк абдан кооз. Ал өзүнүн көркү менен суктандырат. Көпөлөктүн жыт билүү сезими күчтүү. Антеннага окшогон муруттары менен ал бал жыттуу гүлдөрдүн ширесин дароо эле таап алат. Балдар, бул текст эмне жөнүндө болду? Оба, көпөлөк жөнүндө болду. Анын эмнеси күчтүү? Туура. Анын жыт билүү сезими күчтүү. Ал гүлдүн ширесин кантип табат экен? Оба, азаматсыңар. Антеннага окшогон муруттары менен табат. Кызык экен, балдар. Эстегилечи, кандай түстөгү көпөлөктөрдү көрдүңөр эле? Жакшы. Эми көпөлөк деген сөзгө кластер түзөлү. Көпөлөк кандай? Кооз. Түстүү. Конот. Учат. Күндүзгү. Түнкү. Муруттуу. Жыт билгич. Азаматсыңар. Балдар, текстте көпөлөк кандай экен? Туура, көпөлөк абдан кооз. Бул сүйлөмдөгү сөздөрдү муунга бөлүп, дептериңерге жазгыла. Жана жабык муунду таап, үстүнө шарттуу белгисин койгула. Эми текшергиле. Көпөлөк абдан кооз. Жабык муун аб. Үндүү менен башталып, үнсүз менен аяктады. Жабык муундун шарттуу белгисин койгула. Кимдики туура болсо, ал азамат. Жакшы. Балдар, көпөлөк жөнүндөгү маалыматка кызыксаңар, бул Лейла Кустауринин «Көпөлөк канча жашайт» деген китебинен таап оксаңар болот. Балдар, китеп билим булагы дегендей, китепти көп окугула. Балдар, кийинки тапшырма сөздөрдөн сүйлөм, сүйлөмдөрдөн текст түзгүлө. Чыкканда, эшикке, тагын, бет кап.
Эми өзүңөрдү текшергиле. Эшикке чыкканда бет кап тагын. Жакшы. Таза колуңду жуу. Колуңду таза жуу. Азаматсыңар. Таза чык дайыма абага. Жакшы. Дайыма таза абага чык. Желдет бат-бат үйдү. Үйдү бат-бат желдет. Эң жакшы. Эми ушул сүйлөмдөрдү чогуу окуп көргүлө. Эшикке чыкканда бет кап тагын. Колуңду таза жуу. Дайыма таза абага чык. Үйдү бат-бат желдет. Балдар, бул сүйлөмдөрдөн эмне түзүлдү? Туура, текст түзүлдү. Текст канча сүйлөмдөн турду? Туура, 4 сүйлөмдөн турду. Текстте эмне жөнүндө айтылган? Ооба, текстте айтылгандай, дайыма өзүңдүн ден соолугуңа кам көр. Сен ушул эрежелерди аткарып жатасың деген ойдомун. Эми акыркы сүйлөмдөгү сөздөрдөн жабык муундарды таап, үстүнө жабык муундун шарттуу белгисин кой. Үйдү бат-бат желдет. Жабык муун үй. Үндүү менен башталып, үнсүз менен аяктады. Жакшы. Эми балдар, биз жабык муундун үстүнө шарттуу белгинин ордуна кыскача эле жы деп жазып койсок дагы болот. Ал муундун жабык экенин түшүндүрөт. Балдар, бүгүнкү сабакка байланышкан жабык муун, көпөлөк, эндик, абдан, кластер деген сөздөр болду. Ушул сөздөрдүн ичинен эндик жана абдан деген сөздөрдү катыштырып сүйлөм түзгүлө. Мисалы, бизде эндик гүлүнүн 3 түрү өсөт. Жабык муундарды тапкыла. Туура, эн жана 3. Жабык муундардын шарттуу белгисинин ордуна жы деп жазып койсоңор дагы болот. Эми абдан деген сөзгө сүйлөм түзгүлө. Айнагүл гүлдү абдан жакшы көрөт. Жабык муундарды тапкыла. Эми текшергиле. Кимдики ушундай болсо, ал Азамат. Балдар, ар бир сабакта үйрөнгөн жаңы сөздөрдү эсиңе бекем сактап, кебиңде колдон. Кыргыз тилинде көркөм, түшүнүктүү, укулуктуу сүйлөгөнгө жетишип, кыргыз тилин барктай билгиле. Бүгүнкү сабакта эмнелерди билдиңер? Жабык муун деген үндүү менен башталып, үнсүз тыбыш менен бүткөн муун экенин, сөздөгү жабык муунду аныктап, шарттуу белгисин коюуну, жабык муун менен катышкан сөздөрдөн мисал келтирүүнү, кластер түзүүнү, сөз, сөздөн сүйлөм, сүйлөмдөн текст түзүүнү, текстке талдоо жүргүзгөндү жана сабакка байланышкан жаңы сөздөрдү билдиңер. Эми
Sözümdün ayağında bilimdi satıp albayt, anı kazıp alat degендей, ар бир сабакта алган билимиңер эсиңерде бекем сакталып, силердин турмушуңарда пайдалуу болушун каалайм. Кийинки сабактан көрүшкөнчө, сак саламатта болгула.